Оштова каналынын эфирдик саатын жаңылыктар кызматы уланта такыркы кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Наманган каналында дайынсыз чогулган окуучу кыздын сөөгү табылды. Бул тууралуу облустук прокуратура билдирди. Маалыматка караганда, кыздын атасы Чартак райондук прокуратурасына 5 апрелде кайрылып, кызы эртең менен мектепке кетип, ошол бойдон кайрылып келбегенин билдирген. Издөө иштеринин жыйынтыгында Катта Наманган каналындагы көпүрөнүн жанынан окуучу кыздын сөөгү табылган. Кийинчерээк прокуратура кызды жеңеси мектептен алып баратып, каналга түртүп жибергени аныкталганын маалымдады. Ушул тапташ шектүү кармалды. Ага карата атайлап киши өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө башталды. Ысык көлдө балык улоого 10 апрелде кеткен адамдын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Белгилей кетсек, буга чейин Түп районуна караштуу Маяк айылынын 1965 жылы туулган тургуну 10 апрелде көлгө балык улоого кеткен боюнча дайынсыз болуп жаткандыгы кабарланган болчу. Бүгүн 13 апрелде куткаруучулар, суучулдар, милиция кызматкерлери жана жергиликтүү тургундар издөө иштерин улантышкан. Маркумдун сөөгү саат 10:40 суудан табылып, милиция кызматкерлери өткөрүлүп берилген. Орусиядагы Санкт-Петербург шаарынын борборунда кыргызстандык жана тубалык жарандын ортосунда мушташ орун алган. Бул тууралуу бүгүн 13 апрелде орусиялык жалпыга маалымдоо каражаттары укук коргоо органдарындагы булактарына шилтеме берүү менен жазып чыгышты. Окуя 12 апрель күнү болжол менен саат 4:30 чамасында Садовая көчөсүндө Моне Хоне түнкү клубунун алдында болгон. Жалпыга маалымдоо каражаттарындагы маалыматка караганда мушташтын келип чыгышына аял киши себеп болгон. Адам бычактан жаракатталып ооруканага жеткирилген. Полиция кызматкерлери тарабынан 20 адам кармалган. Маалыматтарга ылайык, учурда кылмыш ишин козгоо маселеси каралууда. Баткенде айгүл гүлүгүлдөдү. Сейрек кездешүүчү гүл жергиликтүү бийлик тарабынан камкордук алынган. Кыргызстандыктарды гана эмес, чет элдик коноктордун да кызыгуусун арттырган уникалдуу гүл жоголуп кетүү коркунучунда. Мындан улам жыл сайын белгиленүүчү бул фестиваль бул жылы өткөрүлбөйт. Айгүл гүлү өзүңдөй ачылып тур. Ар бир салмон чоктой гүлгө толо. Аламдагы гүлдөрдүн ханышасын. Арнагым бар өзүңө ырга кошо. Дүйнөдө сейрек кездешкен гүл Баткен районунун Карабылак айылында жайгашкан Айгүлташ тоосунда өсөт. Халк арасында Айгүл гүлү аталган өсүмдүк Эдуардтын чаар гүлү деген илимий аталышка ээ. Ажайып гүл коңгуроону элестеткен таажылуу келип, узун жалбырактуу, кочкул кызыл сары түстө болот. Боюнун бийиктиги 1-1.5 метрге чейин өсүп, тамырлары терең жайгашат. Таштуу жерлерде тоонун тескей тарабынан гана учуратууга мүмкүн. Ар бир Бул биздин Баткен областынын эле эмес Айгүл гүлү. Бул Кыргызстандын символу болуп баратат. Кийинки мезгилде Айгүл гүлү дегенде Кыргызстандын символу болуп баратат да. Анан Баткенде өсүп калышы, анан Баткен жергесинде туруп калышы бул өзүнчө биздин мындай бир сыймыгыбыз болуш керек да. Болгондо дагы бүт тоодо эмес, кичинекей ушул биздин Баткендин жүрөгүндөй болгон кичинекей бир балык сырттуу адырыбызда ошондой гүлдүн өсүп турушу бул чын эле мындай бир сыймыктана турган, анан коргой турган, анан аяр мамиле кыла турган ушундай бир өсүмдүктө, сейрек өсүмдүктө балким ыйык деп да койсок болот. Айгүл гүлү жыл сайын апрель айынын башталышында гүлдөйт. Гүлү 10-15 күндөй сакталып турат. Элдин кызыгуусун арттырган гүл уругунан өсүп чыккандан соң 7-8 жылдан кийин гана гүлүн ачат. Жергиликтүү жашоочулардын айтымында коңгуроонун саны жашын билдирет. Гүлдүн ичинен чоң шүүдүрүм тамчыларын байкоого болот. Уламаларга караганда бири бирине жетпей калган Козлан Баатыр менен Айгүл аттуу сулуунун көз жашы деп айтылат. Илимде Петюлюм Эдуарда, Петюлюм Рада деп экиге түргө бөлүнөт да. Эдуардасы ток сары, ток кызыл. Радасы ач сары. Мына биздин азыр айылдын адамдары эч гүлдү үзбөй, гүлдүн эме кылбайт. Себеби ошого биз мына 40 жыл аралыгында ошолорду тарбияладык, ошолору эме кылдык. Гүлдүн кадырын ошого жеткиздик. Ана ушундай мамиле керек. Аламдагы гүлдөрдүн ханышасы.
Көл ачыла баштаганда жергиликтүүлөр жыл сайын Көл фестивалын белгилешет. Өткөн жылы пандемияга байланыштуу өткөрүлгөн эмес. Ушул тапта ачылган Көлдү көрүү үчүн келген ички жана чет элдик туристтердин агымы күчөйт. Жергиликтүү бийлик Көлдү коргоо максатында тоонун айланасына тосмолорду орноткон. Мында туристтер үчүн атайын маршруттук жол даярдалган. Ошентсе да көрүүгө келгендердин саны көп. Өсүмдүккө айыр мамиле жасалбагандыктан Көл жылдан жылга азайып, жоголуп кетүү коркунучунда. Мындан улам Көл майрамын быйыл да өткөрбөө чечими кабыл алынган. Ошол бир 5-10 жылга чейинки мөөнөттө жыл сайын айгыл күнү майрамда ошо Көлдүн майрамы деп Көл майрамы деп эл толуп чыгып, кызыктар тараптардан адамдар келип жүргөндүн кесепетинен Көл жоголуу коркунучуна жетип калгандыктан мораторий жарыяланып, бүгүнкү күндө анын ичинде иш-чара өткөрүүгө тыюу салынган. Ант десек биз күндү сактап, кийинки муундарга ошол тейде өткөрүп бере албай калатын коркунуч бар. Өсүмдүк өтө сейрек кездешкен гүлдөрдүн катарына кирет. Андыктан айгүл гүлү 1978 жылы СССРдин, кийинчерээк 2004 жылы Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген. Ал эми айгүл таш коругу 2009 жылы Баткен облустук Токой чарба бөлүмүнө өткөрүп берилген. Учурда Токой кызматкерлери тарабынан кайтарууга алынган. Кыргызстанда жаш футболчулар Гиннестин рекордтор китебине кирүүгө аракет кылып жатат. Бул тууралуу Газпром ачык акционердик коомунун маалымат кызматынан билдиришти. Компания онлайн форматта өтө турган Достук үчүн футбол эл аралык социалдык программасынын 9-чу сезонун ачууда. Иш-чара 14-29 май күндөрү өткөрүлөт. 211 өлкөдөн 12-14 жаштагы футболчулар 32 курама командага биригип, футбол боюнча дүйнөлүк онлайн чемпионатка катышат. Ал эми иш-чаранын жүрүшүн эл аралык балдар маалымат борборунун жаш журналисттери чагылдырат. Чемпионаттын катышуучулары көп улуттун өкүлдөрү катышкан футболдук машыгуу жана эң көп адам катышкан футболдук онлайн иш-чара багыттары боюнча Гиннес рекордтун жаңыртууну пландашууда. Достук үчүн футбол балдарын эл аралык социалдык программасы 2013 жылы негизделген. Ага 211 мамлекеттен 15 000 спортчу катышат. Буга чейин аталган иш-чарага жалпысынан 6 миллион адам аралашкан. Программанын максаты футбол аркылуу жаш муунду актуалдуу баалуулуктарга жана дени сак жашоого үндөө. Аны УЕФА, ФИФА сыяктуу футболдук ири уюмдар колдойт. Ардактуу телекөрүүчүлөр, силерге жеткирүүчү акыркы маалыматтар азырынча мына ушулар. Күнүңүздөр ийгиликтер менен улансын. Амандыкта жолугушалы.